Адам түгүл айбанда ардактай билет баланы. Көз каранды балдар бар, көбөлкө деп калгандар, анын өзүнө тиет салалы. Эртеңки күнү бирөөгө ошол эле ата болот адагы. Эркелетсең эркелет, бирок эмгекке үйрөт балаңды. Уядан көрсө чум карга учканда кайсын аларды. Эне атасыз төлөлбөйт, эмгексиз адам көгөрбөйт. Ошол айланып көрсөң адамды, мурункулар түшүнбөй момун деп жүрчү жаманды. Өксүтсөң бала кезинде, ал өлгүчө кетет караңгы. Уябада бүркүттү учурсаң чоңго жарабайт. Кардашканда үрпөңдөп кайра өзүңдү сагалайт. Эрке бала ошондой эмгегиңди баалабайт. Карууң кеткен кезинде дагы картаңсың деп табалайт. Эстүү бала жетилсе бел атады карытпайт. Кырсыкты кыркып токтотуп, кыран куштай чабыттайт. Жабуудап өскөн май болбош жалкоо бала жарытпайт. Куймак жеп жүрүп чоңойгон, эй, ал өзү курсагы ачсаң арыктайт. Күлүк болчу тайыңды күндө чыгып сайга чап, аттабай өтсөң арыктан ошол айланып келип кайра чап. Аладис болуп жер тааныйт, балаңды бекем кармасаң башы кусуп эл тааныйт. Өмүрдүн татаал жолдорун ал өзүң менен тең тааныйт. Эки уулуң бирдей эр болсо, ошол экөөнүн күчү тең болсо, эмгекке көнгөн жашынан, эчелиш өткөн башынан, эстүүсүн салгын балбанга. Кагылгандыгын көргөзөт каруулашып калганда, эрке өскөн балаң чыдабайт, эй, анда эт ооруп калчу жайларгы. Жарадып ушу дүйнөгө жалгыз өзү келгендей, калган элдин баарысы каптадына тең келбей, ачууланганда өз оюнча адамды жалгыз жеңгендей. Жолдошуду сүйлөсөң жооптон эме такыр жок, көңдөй бүткөн бир нерсе көпөлөктөй акыл жок. Эл журтту көзгө илбеген, эби келсе күрсүлдөп эл атасын тилдеген. Жакын жарма үйлөр кызы жакшылык менен кирбеген, сөзү суук жоон өпкө, он бир жөөкүрлөр чыгат эркеден. Каттын жайын билбеген, оңайткан жолго кирбеген, оозун ачса баарысын орнотуп таштайт тил менен. Көкүрөгү басманда, көйнөгү каптай дилдеген. Өлүк эмес, жан эмес, жашык эмес, кан эмес, ичиңди туздай күйгүзүп, ой, не бир чыгат эркеден. Кадим уйкудан көзүн ачпаган, унтулуп алга баспаган, эмеде бүтүр жумушту эмдиги жылга таштаган. Намыста жок, арада жок, эмгек кайнап эл жайнап ашыгып жатсаң анда жок. Тунуусу чыгат дебесең, түлү жүрүп санда жок, кокуюнан келишкен, коштоп жүрүп энеси колу менен жегизген, жер тийгизбей бөпөдөп, дагы 7ге чейин эмискен. 30га чыкса. Чыкса, жашмын деп оозун ачат, баккын деп. 40ка чыкса, күйгүзөт эми, күүдөн күчтөн кайттым деп. Жашынан жаман үйлөнгөн, жатып ичип күн көргөн, ой, эле бир жалкоолор чыгат эркеден. Жок барыңа карабай, жоргу жаш баладай, айтканыңды бербесең, ата эне деп санабай, таап берген кийимиң таптакыр жага жарабай, дагы таарынып калса таптырбай, оору кылат кишини ой санаасыз жаткырбай. Кебиңди укпай какшаткан, кесири тийип аксаткан, эй, бир кежирлер чыгат эркеден. Санаасыз эрке өскөндөр сапар жүрсө оңолот, үйдө көнгөн кыялы ал үчөдө күндө жоголот. Сапар жүрсүн, эл көрсүн, солдатка жөнөт балаңды, табына келген курандай ажелде таасын кыдат адамды. 3 жыл жүрсең аскерде, үйүндө жокту түшүнөт, эмгекке чыкса шамдагай, элден мурда бүтүрөт. Кармаша кеткен душманын дагы каргача түшүрөт. Курал салбаса, эл барган жайга барбаса, элегишкен майданда, эл коргой турган жайларда эч нерсеге жарабай, алар бири турган колбасой.